Амансыз бы ардактуу көрөрман, эфирде кызматым мекенге патриоттук көрсөтүүсүнүн жаңы жылдык чыгарылышы. Бул берүүдө биз үй-бүлөсүнөн айларча, жылдарча алыс жүргөн, ошондой эле мойнуна өзгөчө чоң жоопкерчиликти алуу менен бирге сыймыктана турчудагы аскерлерибиздин сагынычын музыка менен жеткиребиз. Чыгармачыл топтун бул жолку визити 73-809 аскер бөлүгүнөн башталат. Эгерде сизге аскерлерден күн тартиби жана машыгуулары, сагыныч сезимдери кызык болсо, биз менен калыңыз. Эфирде мен Айганыш Туратбек кызы. Биз баштайбыз. Айлана акар жамынып, ийгенде шагын бала тил, сени арбап, алдагы шашып келатат. 5 мүнөт анда калганда жандал баста. Күтүшкөн достор ичинде мен да бармын. Жаңы жыл менен келдиңер, эски жыл бою өткөндөр эсте калсын. Кызматым мекенге көрсөтүүсүнүн алгачкы менин маектешим жанымда турат. Ал ким деп турсаңыз, 73-809 аскер бөлүгүнүн катардагы жоокери Алмазбеков Адилет. Саламатсызбы? Саламатчылык. Манайларыңыз? Манайым аябай жакшы, беш. Эң сонун андай болсо өзүңүздү тааныштырып кетсеңиз, канча убакыттан бери кызмат өтүп жатасыз? Мен бул 73-809 аскер бөлүгүнө кызмат кылганыма 8 ай болду. Мен өзүм Нарын облусуна караштуу Кочко районунун Чоң Туз айылынан болом. Окуумду 11 классты бүтүп эле ушу ата мекенге болгон ыйык парызымды аткаруу максатында ушу Койташ бөлүгүнө келдим. 8 айдан бери эми кызмат кылып, өзүмө көптөгөн тажрыйба алдым. Тажрыйбам так точно. Ага, эң сонун. Эң биринчиден эле ошол тазалык, тыкандык, ошо ата мекенге болгон сүйүүнү өрчөтүү максатына келдим. Эң сонун. Анда ушул суроону эле бекемдеп коелучу. Кызматка келе элек Адилет, анан кызматка келгенден кийинки Адилетте эмнелер өзгөрүү болду? Армияга чейинки Адилет ата энесинин баркын балким ушул күнгө чейин аябай жакшы билчү эмес. Армияга келип ушу ата энемдин, апамдын жасап берген тамактарын, ысык нанын сагындым. Ошонун баркын билдим десем болот. Эң сонун. Демек аз гана убакыт калыптыр, э? Кызматыңызды бүтүп, үйдөгүлөргө барып жолугушууга, э? Сагындыңызбы? Чынында аябай сагындым. Өзүм бөбөктөрүм бар, эгиз, ошолорду сагындым. Эң сонун. Көрүшүп турасыздарбы? Канча убакытта бир көрүшүп турасыздар алар? Негизи биз аскер бөлүктө ар бир жума сайын, суббота күнү сайын эме болот, жолугушуу. Кээде келип турушат, бирок акыркы жолу 3 ай мурун жолуккам.
Эң сонун алдагы бир 10-15 мүнөт көлө болсо керек, албетте мындай убакыт сагынычты толук түрдө таркатууга жетпесе керек, э? Ар кандай убакыт болуп, кээде бир командирлерден сурап, жарым саатка жолуп келүүгө суранып барып жолуп келем. А негизи 10-15 мүнөттүн ичинде. Кимге жолуп келесиз? Досторум кээде келип калат. Досторум менен сагынычымды таратуу максатында маектешүү кылам. Ата-энем келип калат кээде. Сүйлөшкөн кызым дегендей. Аха, эң сонун. Дагы ушул телевизор аркылуу дагы бир саламыңызды жолдоп коюңуз анда. Ушул сизди жакшы көргөн, сизди күтүп жаткан жакындарыңызга. Эң биринчиден ушул дарага жеткирген ата-энеме ысык салам. Сиздердин мага ишеним артып, ушул армияга жөнөткөнүңүздөргө чоң рахмат. Мен армияга келип өзүмдүн туура жана туура эмес болгон сапаттарымды биле алдым. Ошондой эле досторум, өзүмдүн эң жакын деген досторум кимдин ким экенин биле алдым десем болот. Ошондой эле сүйлөшүп жүргөн курбу кыздар, курпалаш балдар, ошо баарыңыздарга ысык салам. Сиздер келе жаткан 2024 жаңы жылыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайм. Ушул жаңы жыл сиздерге каалаган максаттарыңыздарга жетүүгө тилектеш болом. Баарыңыздар жаңы жылыңыздар менен. Сонун баарына салам жолдодуңуз, бирок бир адамды унутуп калгандай сезилип жатат. Ал адам таанып калбайбы? Ошо мен да унутуп калдым деген ой кетип атат. Биринчиден бул мектеп болгондон бери сүйлөшүп жүргөн жакын досум, сүйлөшкөн курбум десем болот. Сайкал, сага чоң рахмат ушул күнгө чейин күтүп, кат жазып, алып калым сурап турганыңа. Сага ушул акыркы келе жаткан сессиядан, модульдардан ийгилик каалайм. Ал азыркы учурда кайсыл жакта университетте окуйбу же окуп жатат? Ал азыркы учурда Кыргыз Улуттук университетинде журналистика факультетинде 2-чи курсунда окуйт. Демек биздин болочоктогу кесиптешибиз турбайбы? Ошентип да айтсак болот буюрса. Эң сонун аны дагы ар тараптан сиз колдоп турасыз. Так точно, моралдык жана психологиялык жактан колумдан келишинче өзүмдүн эмемди, эмемди колдоомду көрсөтүп турам. Анда биздин программада ушул адилеттин атынан жана ошондой эле биздин чыгармачылык топтун атынан жалпы кыргыз элине албетте адилеттин үй бүлөсүнө сүйлөшкөн кызына сонун бир жаңы жылдык ыр болсун. Кабыл алыңыздар.
Бизде ар дайым кандай гана учур болбосун, коргоого даяр турган жоокерлерибиз менен маектешүүнү улантабыз. Кийинки маектешим дал ушул эле аскер бөлүктүн катардагы жоокери Төлөгөнов. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Кандайсыз? Абдан сонун. Эң сонун, анда бизде дагы маанайлар жакшы, жаңы жыл келе жатат. Биздин телекөрүүчүлөрдү, сиздин жакындарыңызды жаңы жыл менен алгач эле куттуктап келиңиз. Саламатсызбы. Биз 1-ши мото аткычтар батальонунун катардагы жоокери Төлөгөнов Ислам болобуз. Келе жаткан жаңы жыл менен биздин апабызды Жекшенәлиева Алтынкүлдү куттуктап кетмекчимин. Ошондой эле апамдын эжесин, жездемди, анын үйлөө болгон кичинекей карындаш менен бөбөктөрүн куттуктап кетмекмин. Эң сонун эч ким калган жок. Никак нет. Ага. Сизде демек сүйлөшкөн кызыңыз азырынча жок. Жок, азырынча. Эң сонун макул, келечекте мүмкүн болот. Анан албетте сизди ар дайым колдоп турат деген ишенчтебиз, э? Анан кызматта канча убакыт болду жүргөнүңүзгө? Биз кызматка келгенибизге 2 ай болду. 2 ай болду. Демек эми гана дал ушул багытка түшүп турган, эми үйрөнүп турган чагыңыз экен да? Точно. Кандай болуп жатат? Кандай болот деп элестеттиңиз эле анан? Чындык кандай болду, реалдуулук? Биз армияны ушундай эле элестеткенбиз, анткени биздин байкебиздер, атабыздар армияга кылып служить этип кеткен. Ошондой эле бияка именно ушул аскер бөлүктө службаны өткөргөн. Биякта кандай болот экенин айтып берген, эч кандай оордук жок болуп, биякта дене тарбиялуу, тазалык жөнүндө айтып беришкен. Ошон үчүн 2 ай болсо дагы эч кандай кыйынчылык жок. Машыгуулар кандай өтөт? Мага аябай кызык болуп жатат. Эртең менен канчада турасыздар? Кайрадан канчада жатасыздар? Бир күн бою эмне кыласыздар? Бир күн бою бир жумага бөлүнгөн. Мисалы, бүгүнкү күн болсо подъем эртең менен 6:00 болот. 6:00 баштап 6:30 чейин УФЗ деп коет, утренняя физическая зарядка болот. Анда упражненияларды жазабыз. Андан кийин болсо тазалыкка, биринчи эле убакта тазалыкка бөлүнөбүз. Тазалыктан 6:30 же 6:50 чейин болот. 6:50 туруп алып завтракка барабыз. Ошентип эле күнүбүз көбүнчө тазалык менен, сабактар менен, ошондой эле утренний физический зарядка менен өтүп кете берет. Эң сонун. 2024 жылга кандай пландарыңыз бар? Буюрса ушул службаны күзгү мал бүтүп калабыз. 2024 жылдын жарымдан көп эле ушу армияда өтүп кетет. Анан буюрса 1-ши жаңы жыл биздин офицерлер айтып кеткендей эле армияда тоскон жаңы жыл такыр башкача болот. Ошону күтүп турабыздар. Демек сиз алгачкы жолу армияда жаңы жылды тососуз. Сурап жатасызбы, кандай өтөт, эмне кыласыздар жаңы жылда деп? Эмне деп атышат? Сержант офицерлер азырынча секрет деп атышат. Өзүңөр мындай кандайча айтсам, надежданы бузбагыла деп, көргөндө билесиңер деп, бирок абдан сонун болот дейт. А бул мындай жаңы жылды эч качан тосо албайсыңар дейт. Биз дагы аябай кызыктуу айтып бердиңиз, биз дагы кызыгып кеттик. Эң сонун анда эмесе жалпы кыргыз элин жакындарыңызды жаңы жыл менен куттуктап коюңуз, мүмкүнчүлүктөн пайдаланып. Ушул жалпы кыргыз элин 2024 жылы келаткан жаңы жылы менен куттуктайбыз. Келе жаткан жаңы жылда бүттүк кыялыңар, иштериңер ишке ашсын деп тиленемин. Ошондой эле мен буга чейин айтып кеткен үй бүлөмдү жаңы жыл менен куттуктайм. Анда сиздин жакындарыңыздын урматына кайсыларды угабыз? Кыргыз элимдин патриоттук кырларынан. Ага, Кыргызстан жөнүндө патриоттук кырларды сынасыз. Анда эмесе сиздер үчүн арналмакчы. Ата журт кыйын күнгө кабылганда айлансын ар бир уулуң чагылганга. Сактайбын менеке ак сүтүңдү эл короп мен актайбын. Бир жигит эл четинде азамат жол бетинде артымда кыргыз элим ардайым сезимимде. Азамат жол бетинде
çek aramdı. Düşmanga aralatpayım, atage sözüm berem, yüzümdü cer karapayım. Elçi git elçe bindi, azamat çor edindi. Artımda kırgız elim, ardayım sezinim. Кызматтын мекенге көрсөтүүсүн улантабыз. Биз азыркы учурда Борбордук аянтта балатынын жанындабыз. Ал эми менин жанымда болсо Кыргыз Республикасынын куралдуу күчтөрүнүн улуттук гвардиясынын 10-126 аскер бөлүгүнүн сержанты Каныбек уулу турат. Ал кандай кызматты улуттук гвардияда аткарат? Чогу таанышалы, саламатсызбы? Саламатчылык. Өзүңүздү тааныштырып кетсеңиз, анан кандай кызматты, кандай функцияны аткарасыз? Мен 10-126 аскер бөлүгүнүн 2-нчи арда куротанын 312-нчи бөлүмчөсүнүн командири, гвардия сержанты Каныбек уулу. Биз бул жака жоокерлерди даярдайбыз. Ага даярдык 6 ай болот. Күзкү призыв, жазкы призыв. Жайында күзүндөгү келген жоокерлер чыгышат бул жака. Жазында ушу кышында бул жазында келген жоокерлер чыгышат. Ага чейин бизде өзүбүздүн часта өзүбүздүн ушундай макетибиз бар. Ал макетте болушунча жоокердин кыймыл аракетин психологиялык жактан даже булардын ата-энеси же кандайдыр бир жакын туугандары соттолгонбу, соттолгон эмеспи, анын баары көзөмөлгө алынат. Бул жака мындай жөнөкөй адам келип тура алышына мен көзүм жетпейт. Демек менин түшүнүгүм боюнча дал ушул желекти коргоп турган биздин жоокерлерибизди сиз тарбиялайсыз, сиз машыктырасыз, э? Дал ушул башка адамдар болот. Ошо сиздердин функцияңыздарга кирет, э? Демек жанагы ыраттуу басууга, кадамдарды так даана таштоого дагы сиздер үйрөтөсүздөр. Сонун ошол үйрөтүүлөр кандай болот? Башында эле билинеби, мына ушул жоокер жасай алат, мындан эч нерсе чыкпайт дегендей. Албетте билинет. Мисалы, кыймыл аракети жокердин буту кандай чоюлушу жана анын психологиясы айтып кеткендей эле.
бүт жагын карайбыз. Ошол жокерлер тандалат. Ошол тандалгандын ордун ичинде дагы тандалып келишет да. Тандалган ичинен буту жакшы кыймылдашы, бутун чоюлушу, ошо бардык жерлерине карайбыз ушундай. Тандоо кандай өтөт? Тандоо эмнесине каралат? Кандай талаптар болуш керек? Тандоо ошончо жокерлердин арасында мисалы тандалат. Мисалы өзүн азыр эле айтып өткөндөй эле өзүнүн жокердин өзүнөн да бардык кыймыл аракет өзү аракет кылса, аракеттен ушул жерге келип чыгышат. Сиздин дагы жоопкерчилигиңизде бул желекти кайтарууга турган жокерлер. Да. Ага, эң сонун. Ал эми жогоруда айткандай эле биз жаңы жыл келип атат. Мына эртең десек дагы болот. Анан жаңы жылда сиздер кандай тососуздар? Улуттук гвардиянын кызматкерлери же бүгүн эс алабыз деп жатып аласыздарбы? Албетте бизде жаңы жылдык маанайлар болот, оюн зооктор болот, ар кандай КВН-СВН ушундай уюштуулар болот. Бизде бирок албетте биринчи орунда кызмат. Биз кызматыбызда бул жакта болобуз. 2023 жылды жыйынтыктап 2024 жылга кадам таштаганы турабыз. Жана ошондой эле мен сизге сонун бир мүмкүнчүлүк бергим келип турат. Жалпы кыргыз элин өзүңүздүн атыңыздан жаңы жыл менен куттуктап кетиңиз. Хорошо, бул жаңы өзүмдүн атынан жана жокерлердин атынан бардык кыргыз элимдин 2024 жылы келе жаткан жаңы жылыңыздар менен куттуктаймын. 2023 жылы жетишпеген ийгиликтерге 2024 жылы жетишкенге тилектешмин. Ар дайым кыргыз элинде тынчтык болсун, токчулук болсун. Ошо жаңы жылыңыздар менен. Эң сонун. Ушундай ушул кыргыз эли үчүн бир патриоттук ыр сунала анда сиздин атыңыздан болсун ал дагы. Патриоттук Кыргызстан жөнүндө болсун Омар. Так точно, командир. Анда мен сиздер үчүн жаңырмакчы. Тарыхы бар дечен. Ынтымагы да эмбекем. Алату бешигим башым ийип тазиметем. Керемет аймагы. Желбиреп турсун байрагы. Булагын ташары.
гвардияда кызмат өтөө ар бир аскердин кыялы. Анткен менен улуттук гвардияга атайын тандоодон өткөн гана аскерлер кабыл алынат. Алар бою узун, келбеттүү болушу шарт. Алардын бири азыркы учурда жанымда турат, улуттук гвардиянын катардагы жоокери. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Кандайсыз? Жакшы, буюрса. Өзүңүздү тааныштырып кетсеңиз. Мен Нарын облусунун Кочкор районунун айылынан болом. Улуттук гвардиянын 2 чардак кароо ротасынын жоокери, катарда жоокери Талантбек уулу. Желекке чыгуу негизи эле кичинекей кезиңизден берки кыялыңыз беле же бара-бара чоңойгон сайын ушундай бир ойлор, максаттар пайда болдубу? Кичинекей кезимден берле бала кыялым болчу. Ошо бала кыялымды орнотуп азыр жакта. Негизи эле да ушул желекте туруудагы кыйынчылыктар кандай болот? Анан ал жерде чыдап дагы 1 сааттай турасыздар, э? Ушул боюнча айтып бериңизчи. Эми биякта турганда эле оорчулук эле жок. Буттар түзөп, карап, эки жакты карап эле 1 саат бат эле өтүп кетет. Ойлонуп, бала кездеги ойлорду ойлонуп, келечекте келе жаткан алдыга койгон максаттарды ойлонуп туруп 1 саат бат эле өтүп кетет. Ага, атайындагы окуулар, үйрөтүүлөр болот да буга чейин. Бул кызматка келгенге чейин, э? Так ошондой биякка келип түшкөндөн кийин биякка чыгыш үчүн биз 6 ай даярданганбыз. 6 ай даярданып, сиздер көрүп жаткандай ошо арттагыдай басканды, текпичтен түшкөндү, эскес кырмаганды үйрөтүп 6 ай даярданганбыз. Дал ушул постко чыгардын алдында, анан чыккандан кийин дагы сиздердин ден соолугуңуздар каралабы? Так ошондой, өзүбүздүн очкарыбыз бар. Бизди карап, постко чыгып кетип атканда биздин кийимибизди түздөп, карап, ден соолугубузду сурап, давлениябыз бир сыйра ченеп, баары жакшыбы деп келебиз. Постко туруп баргандан кийин дагы бир сыйра карап, ушинтип карап турат бизди. Канча саатты эс аласыздар да ушул посттон кийин? 1 саат туруп, 2 саат эс алабыз. 1 саат бодур иши, 1 саат отдыха иши. Ага, сиздердин тамагыңыздар дагы өзгөчө рациондо болсо керек, э? Уктап, анан кинолорду көрүп эс аласыздарбы? Эс алуу деңизи эле кандай? Так ошондой, бодур иши менен да биз өзүбүз келгенден кийин 1 саат бодур иши болгондо өзүбүздүн шинелдерибизди тазалап, көйнөктөрүбүздү үтүктөп, перчаткалерибизди бир сыйра карап, айрылып калган жокпу, ошолорду карап, баарын даярдап бүткөндөн кийин эс алуу сменада отурабыз, телевизор көрөбүз, эс алып, анан бияк постко чыгып кетебиз. Ооба, албетте ар бир аскер үчүн жогоруда дагы айттым, желекти кайтаруу өзгөчө бир сыймык, өзгөчө бир сиз айтмакчы кыял болот. Анан биз деле билебиз да ушул жерде алмашуу жүрүп жатканда же болсо сиздер постто турганда келип элдер сүрөткө тартып, видеого тартып кетишет да. Ошол учурда кандай сезимдер болот сиздерде? Ата энен келип көрүп кетет. Ата энен келип көзүнө жаш алганда бир сыйра сыймыктанып өзүмө көзүңөн жаш айланып кетет. Ата энен келип ушинтип сыймыктанып турабыз. Эң сонун, учурда канча жаштасыз? Учурда 18 жашта. 18 гана жашта, урматтуу телекөрүүчүм, да ушул 18 жашта желекти кайтарууга сонун бир мүмкүнчүлүк алып отурат. Сизди албетте куттуктайбыз жана сиз менен сыймыктанабыз десем дагы эч жаңылышпайм. Келиңиз, жакындарыңыз учурда көрүп жатат сизди, кадр артында дагы, телевизор артында дагы сыймыктанып турушат. Аларга бир салам жолдоп, жаңы жыл менен куттуктап коюңуз. Урматтуу менен ата энем, силерге салам жолдойм. Келе жаткан 2024 жаңы жылыңыздар менен куттуктайм. Элибизге молчулук, токчулук, ийгилик каалайм. Ага, сагындыңызбы жакындарыңызды, ата энеңизди? Так точно сагындым. Сагындыңыз, албетте. Келиңиз анда дал ошол сиздин жакындарыңыз, үй бүлөңүздөр үчүн сонун бир музыкалык чыгарма тартуулайлы. Кайсыл чыгарманы уккуңуз келип жатат? Алар үчүн арнагыңыз келип жатат? Нурлан Насиптин Ата деген ыры. Ата деген ыры. Эң сонун, анда эмесе бардык аталар үчүн жана албетте биздин катардагы жоокердин атасы үчүн Нурлан Насиптин Ата чыгармасы жаңырмакчы. Билбей канча кетирдим ката, баарын бирдей кечирдиң ата. Ааламдай келем жүрөгүм менен, бакыт тилеп бересиң бата. Алам сайын ойго батамын, азыр минтип өзүм атамын. Сен де атаным, тилегем
атам. Сизди жакшы көрөмүн ата. Асказом менин атыңдан сенин апам менин жүз ашып жаша. Билемге де ойго саламын. Бир себеби мен госанам. Гвардия Кыргыз Республикасынын армиясында өзгөчө престиждүү орунду ээлейт. Дал ушул орунга ээ болуп, Улуттук гвардияда кызмат өтөп, аны менен бирге биздин Алатоо аянтында желбиреген желегибизди коргогон жоокерлерибиз бир тарабынан сыймык болсо, экинчи тарабынан чоң жоопкерчиликти алып жүрүшөт. Дал ушундай жоокерим азыр менин жанымда турат. Улуттук гвардиянын катардагы жоокери Жыргалбек уулу. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Кандайсыз? Жакшы буюрса. Жаңы жылдык маанайлар кандай? Жаңы жылдык маанай буюрса жакшы. Буюрса. Жаңы жылда жакшы нерселер болот деп үмүттөнүп атабыз. Бул жыл сизге кандай болду? Кандай ийгиликтерди алып келди? Бул жыл мен үчүн бир жакшы жылдардын бир жылы болду деп эсептейм. Анткени көптөгөн кыялдарыма жеттим. Мисалы? Мисалы, мен кичинекей кезимде кыялданчумун ушул желекке чыксам, ушундай кыргыз элинин сыймы болсом деп. Ошол кыялым ишке ашып турат азыр. Ага. Эң сонун 2023 жыл анда дал ушул окуя менен эсте калыптыр да сизге. Чоң сыймык, чоң жоопкерчилик аны менен бирге. Да. Эң сонун анан дал ушул желекти кайтаруу окуялыңыз беле же мындай бир чоңойгондо алдын ала максаттар болдубу? Кандай болду? Бул мен кыялым болчу. Өтүп барат кичинекей кезимде ушул солдаттарды көрүп кыялданчумун, ушулардай болуп мен да турсам деп. Ошол максатым азыр ишке ашып турат. Желекке чыгаардын астында аскерге жаңы келгенде даярдыктар болот атайын. Ошол даярдыктан өтүп, өзүңдү көрсөтүп, анан мыкты жоокерлер чыгат бул жака. Ар бир баланы тандап чыгара бербейт. Күчтүүсүн күчтүүсү чыгат да бул жака. Мисалы кандай болот тандоо? Тандоо мисалы басканга карайт, жүрүш турушуңа, тартибиңе, келбетиңе, ошонун баарына карап анан мына ушундай урматтуу теле көрүүчү биздин кыргыз жигиттери аябай жоопкерчиликтүү, аны менен бирге бычакка сап, анан албетте келбеттүү, сымбаттуу, бою узун дал ушундай көрүп турганыңыздар да, Улуттук гвардия дагы биздин Кыргызстандын жүзү болуу үчүн дагы дал ушундай жоокерлерди тандайт. Анда эмесе жалпы кыргыз элинин жаңы жылы менен куттуктап, кийинки чыгарма сиздер үчүн арналмакчы. Бүгүн Sıkı
көчүрмөн кызматын кылдаттык менен аткарып, мекен чегинде бизге чеп болуп берген жоокерлерибиз бар. Биздин уйкубуз тынч. Мына ошондуктан аларды сыймык тутабыз жана ошондой эле разыбыз. 2023 жыл кыргыз эли үчүн өзгөчө жеңиштерге бай жыл болду. Ал эми 2024 жылдагы Кыргызстан үчүн, Кыргызстан эли үчүн берекелүү, ырыскылуу жеңиштерге бай жыл болсун деп бүгүнкү биздин көрсөтүүбүздө жыйынтыктайбыз. Жалпыңыздардын жаңы жылыңыздар менен.